Намазды бүткөндөн кийин эле, эки жакка салам бергенден кийин эле «Астагфиралла, астагфиралла, астагфиралла» деп үч жолу айтасыз. Андан кийин Муслимде келген хадис: «Аллахумма антассалам ва минкассалам, табаракта я зал жалали вал икром» деп бир жолу айтасыз. Дагы бир окуп коеюн: «Аллахумма антассалам ва минкассалам, табаракта я зал жалали вал икром». Намаз бүткөндөн кийин эле кечирим сурап үч жолу Аллах Тааламдан, жалпы күнөөңүзгө кечирим сурайсыз, намаздагы каталарга кечирим сурайсыз. Мусулмандын адаты ушундай. О Аллахым, сен тынчтык ээсисиң, тынчтык сенин колуңда, саламаттуулук, толуктук сенин колуңда, тынчтык, саламаттуулук сенден гана келет, сен толуксуң деп, сен берекелүү затсың, сен улук затсың деп Аллах Тааламга хамд, сана, мактоо айтып атасыз намаз бүткөндөн кийин. Ушул дубаны жаттап алыңыздар.